Саламатсыздарбы, жалпыңыздарга кутман кеч каалайбыз. Назарыңыздарды Сан Сити спорт комплексине бурмакчыбыз. Кыргыз Супер Лигасынын ошол экинчи айлампасы старт алды. 8-чи турдун мелдештери бүгүн алгачкы ушул оюн күнүндө намыс өз таласынан Мурас буга чейин Строймир деп аталып келген команда эми атын Мурас деп өзгөртүп дагы жаңы кадамдар менен жаңы дем менен өз сезонун баштоого даярал. Бул мелдешкестер менен чындыгында өзгөчө мелдеш болуп айтсак болот. Намыс командасы дагы биринчи ушул 7 турдун алкагында өзүнүн болуп көргөндөй мүнөзүн көрсөттү, өзүнүн оюнун көрсөттү. Ал эми дал ушул биринчи айлампанын алкагындагы мелдешинде Намыс командасы Строймирден жолдосу Строймирди өсек дагы азыркы Мурас командасынан жеңилип калган жайы бар болчу. Ал эми бул таптакыр жаңы жылдан кийинки жаңы дем, жаңы көчү, жаңы командалык жүрүштөр менен оюн таптакыр өзгөрүүсү ыктымал. Андыктан жалпыңыздарды бирге назар салып көрүүгө дагы чакырамын. Албетте трансферлик өзгөрүүлөр болгон, эки командада тең. Ошол буга чейин Мурас жолсо Строймир командасында ойногон Элбек Иманалиев бүгүн 24-чү номурду алып, ушул дал Намыс командасында дагы жүрөт. Демек, дал ушул Самал Матмамбетовичтин чыгарып берсе, анан Алжишат Кадыровдун чыгарып берүүсү жана артты көздөй топту калтырууда албетте буга чейинки Намыс ынтымакта ойноп кеткен Намыс ынтымактын командасынын капитаны болгон Денисбек Амандык уулу Мурас командасына жүрөт. Андыктан албетте оюнчуларды эми биз өтө көп алмаштырып алуубуз толугу менен ыктымал. Бирок мелдештин жүрүшүндө дагы чындыгында баарыбыздар менен бирге назар салабыз деп ишенсем болот. Демек, командалардын курамына токтолсок, талай эле болгон Намыс командасы дарбазада биринчи номер менен Аман Сыдыкбеков, талада 14-чү Данияр Эшмалиев, 24-чү тагыраагы Элбек Иманалиев жана Дилшат Кадыров мыкты мүмкүнчүлүк колдонуп чыгарат. Ал эми ушул 17-чү номерде Роман Аблакимов өзү жүрөт, 4-чү Мухаммед Аскарбеков. Ал эми команданын башкы машыктыруучусу Андрей Пескаков болуп өзгөрүп, жок, Марадона болчу жана мынтип алгачкы голду дагы биз көрүп олтурабыз. Демек, Строймирдин Намыс Мурастын оюнчусу Саламат Мамбеталиев бул бурчтан чыгарып берүүнү мыкты колдонуп кетти дагы. Эсеп 1-0. Ал эми кызматыңыздарга мен Бактияр Кыдыралиев болмокчумун жана кесиптешим Азамат Асылбашев кызмат кылмакчы. Кесиптешим сиздер менен Мурастын курамы менен тааныштырсын. Здравствуйте, уважаемые любители футзала. Наконец-то стартовал и второй круг нашего чемпионата Кыргызской Республики, а именно Суперлиги, генеральным партнером которой является банк Халык-банк. И сегодня встречаются команды Мурас и Намыс. Мурас играет в гостях. Команда была переименована, ранее называлась она Строймир. Играет команда в синих футболках, слева от нас находится. И их состав на сегодняшнюю игру: Синалеев Ахтлек, номер 90, вратарь команды. Первый номер Кирилл Ермолов, также капитан команды, также и вратарь. Мамиталиев Саламат, 11 номер. И уже второй гол забивает команда Мурас. Но что так буднично-то забивают голы сегодня гости. 10 номер Денисбек Аманбек Улу забивает второй мяч. И уже 2-0. Совсем уж интересно своей бывшей команде забивает Денисбек. Никаких эмоций не видно ни у игроков одной команды, ни у другой. Никто и не радуется, никто и не огорчается. Ну, как будто бы какая-то тренировочная игра идет у нас с вами, дорогие зрители. И вот сейчас только слышно, как игроки немножко задвигались, немножко начали эмоционально друг другу подсказывать. Двигайся, говорят, да, открывайся. И какой хороший пас. Смотрите, Келкелян Арбеков налево.
Намыс в атаке. И только с помощью нарушения правил 19 номер Дамир Исаков прерывает эту атаку. Ну а мы знакомим наших зрителей дальше составами команд. Номер 7 Нурабек Кабылбеков, номер 14 Эмиль Канетов, номер 17 Уланбек Байгазыулу, номер 19 Дамир Исаков, номер 4 Дильшат Хадыров, номер 23 Кайрат Кубанычев, номер 13 Айдарбек Абдыджалил Улу, номер 10 Денисбек Аманбек Улу и номер 5 Кайрат Дюшеев. Главный тренер команды Марат Дуванаев. Ну и команда Мурас начинает свою атаку снизу, прессингуют высоко их соперники. Смотрите, даже удается им выбить мяч из-под ноги у разыгрывающих этот мяч. Не удается нормально выйти из своей половины поля команде Мурас, и Намыс заслуженно немножко их прессингуя заставил ошибиться и теперь разводит со своей половины поля. Да, и с Еремоловым тоже можно отыграться через вратаря команды. Неплохо держится мяч у команды Мурас, но как только я об этом сказал, так они сразу его и потеряли. Знаем, что сегодня игра проходит в спорткомплексе Сан-Сити. Поле в спорткомплексе не такое уж и широкое, не такое уж и длинное. Не позволяет играть в такой футбол комбинационный, поэтому сегодня мы ждем много борьбы. Это естественно. При таких размерах площадки будет у нас больше, наверное, ударов по воротам. Потому что очень быстро мяч доходит с одной половины поля до другой, от одних ворот к другим, и поэтому чем ближе к воротам мяч находится, тем чаще и удары там. Вот. И сейчас по первым минутам прошло всего лишь 3,5 минуты, почти около 4 минут. Небольшое преимущество по игре, как мне кажется, имеет все-таки команда Мурас. Все-таки дважды реализовали они свои моменты и заслуженно ведут в счете. Команда Намыс вроде бы пытается наладить свою игру. Из команды вот ушли несколько игроков, покинули, пополнили ряды. Вот к тому тот же и Мурас. И сейчас во многом Намысу нужно почувствовать свою команду, почувствовать свою игру, что же значили игроки, которые ушли, и что же они значат теперь без них. Вот. И пока, мне кажется, немножко не могут они настроить свою игру. И в команде Мурас уже смена. Ермолов начинает выбрасывать далеко вперед на Денисбека. И где-то были нарушены правила. Чингис Мустафаев показывает, что на половине команды Мурас были нарушены правила. Нет, не на половине, а Мурас нарушила на чужой половине поля. И Намыс развели быстро штрафной. Хороший пас, не дошел. Разгадали. Смотрите, как стелятся ребята в подкатах-то. Ох, один перед воротами. Саламат можно бить. Вратарь спасает. Смотрите, хороший момент какой был, а. Саламат одним движением развернулся, обманул своего оппонента за спиной. И, оказавшись на ударной позиции, сразу пробил в дальний от вратаря верхний угол. Но вратарь молодец, вытащил этот мяч. И угловой сейчас разыгрывается. Немножко неудачно. Разыграли под удар первым касанием. Не получилось вывести партнера. Но мяч пока держится у команды Мурас. И не дают они сразу при потере мяча быстренько сделать передачу. Накрывает сразу соперников. И те вынуждены ошибаться. Вот какая ошибка. И Саламат. Нет, не Саламат. 4-й номер команды Дильшат Хадыров, по-моему. Да, Дильшат Хадыров мог сейчас утроить преимущество своей команды над соперниками. Но что-то не идет игра у команды красных. Видимо, все-таки серьезная потеря
сказывается на их качестве, на качестве их игры. Да, и налево можно давать, нет, сам решает идти вперед. 6-й номер команды Намыс Интамак, Байбол Капаров. Немножко замешкался с принятием решений, и дальше уже было поздно кому-то отдавать, поэтому ничего не оставалось ему делать, как подставиться под соперника и получить хотя бы право на штрафной удар. Удар по воротам, подставляет ногу. Один из партнеров Мухаммеда Аскарбекова. Вот он же получает сейчас мяч. Долго-долго. Надо расставаться. И Улан Байгазыулу бьет по воротам, выйдя 1-1. Вратарь вновь спасает в этой ситуации. Счет по-прежнему 2-0. 5 минут прошло первого тайма. И, как мне кажется, сегодня все-таки очень сложно одной команде Намыс, перестроить свою игру. Вроде бы только-только команда наладила ее, оказавшись одним из главных, наверное, претендентов на 5-е место среди команд второй четверки. Как сегодня, вот мы уже 5 минут видим с вами, уважаемые зрители, такую игру невразумительную. Непонятно, что, как они собираются играть дальше. Вот. Требуется, конечно, им, не знаю, больше, наверное, настойчивости, больше понимания игры, кто, как и где должен играть. Неплохо. Смотрите, вот даже под прессингом находят своих партнеров свободных команда Мурас. Хорошо двигаются на таком ограниченном поле, ограниченном размерами. Смотрите, неплохо двигаются, неплохо отдает передачи. Ну вот, смотрите, прямо по центру оказался Саламат Мамиталиев. Но благо у него Аблакимов из-под ноги прям выбивает этот мяч. И команда красных начинает свою атаку. Мухаммед Аскарбеков, Роману Аблакимову. Ох, как вывел-то Аблакимов, а! Смотрите, Мухаммеда, как он вывел на ударную позицию. И Аскарбеков чудом сейчас не забил этот мяч. Ну, просто не знаю. Был бы, наверное, побольше немножко опыт. Мастерство-то вроде бы как есть у него. Наверняка он забил бы сейчас этот мяч, смог бы использовать такой момент. Ну и, конечно, придал бы силы и уверенности своей команде этот гол. Ну а пока 0-2 и 13 минут до конца первого тайма. Демек, мелдешкимден арадагы назар салып карайлы. Быйыл бул экинчи ошол 2020 жылдын эсебинен жаңы трансфердик эшиктерде Мурас командасына Кайрат Дуйшеевдин келгенин, Кайрат Кубанычевдин, 13 номерде жүргөн азыр Айдарбек Абдыжалилулунун жана Денисбек Амандыгулунун дал ушул 4 оюнчунун келип кошулганын байкап көрө алдык. Ал эми ушул Намыс командасында чоң бир эсте калган өзгөрүү бул албетте Элбек Иманалиевдин дал ушул Мурас командасынан барганы болсо башка өзгөрүү жок. Жана Кайрат Кубанычев өзүнүн эски командалаш болгон Аман Сыдыкбековдун дарбазасынан аз жерден гол алып келүүгө умтулган. Жана бурчтан чыгарып берүү болор эди. Айдарбек Абдыжалил Роман Аблакимовдун соккусун жокко чыгарууга дагы жетишет. Өзүңүздөр жакшы билгендей, Кайрат Дуйшеев бул сезондо Сан-Сити командасы менен баштаган, бирок мынтип эми экинчи айлампанын алкагында команданы алмаштырат. Мухаммед Аскарбеков бүгүн анын тепкен соккусунун бардыгы Ермоловдун сол тарабына кетип жатат. Бардыгы айтып барганча дагы мейли кандай гана учур болсун, кандай гана сокулосун, бардыгын ушул сол тарабына кеткенин дагы көрүүдөбүз. Нурабек Кабылбаев топту чыгарып берүүдө жаңылык аз калды. Ермолов, Таштанов, Нурабек Кабылбаев болчу. Андан ары байкап көрөбүз, жана эч кандай эреже бузуу жок деген калсын чечим чыгат. Мухаммед Аскарбеков 9-дукка, жана андан ары Элбек Иманалиев бул сокуну жыйынтыктоодо бир аз
тамайлыктагы жетишкен жок. Дал ушул жерден Строймир командасы бардык 4 оюнчунун бардыгын алмаштырды. Алмашуу Намыс командасында дагы бар. Бүгүнкү талай элер болгон Намыс командасы жана Келкел Анарбеков биздин мен жаңылышпасам 17 жашка чейинки ушул курамдын дагы машыктыруучусу катары кызматын кылат. Окумашууга жалпы ушул оюнчулар чакырган, алардын дагы жүрүшүндө Келкел Анарбековдун гана машыктыруучу экенин дагы байкайбыз. Оюнчу катары жаман эмес. Албетте өзүнүн ушул өзүнө тиешелүү оюну бар. Элбек Иманалиев андан ары алдын көздөй чуркап көргөн. Жыйынтыгында Ашымалиевдин чыгарып берүүсү Мухаммед Аскарбек болчу, жанында Элбек Иманалиев ачык болчу. 3 оюнчу жыйынтыгында мынтип Мухаммед Аскарбековдун соккусундагы байкап көрөбүз. Эрмолов дарбазада сыртты көзөй чыгарып берүү. Эрлан Султанов эки оюнчунун жазгыр өтүнү көксөгөн, бирок Эрлан Султановдун ошол көккө узаткан жок. Дагы оюндун жүрүшүн көрөлү. Исхак Шайбек уулу азыр топту кимге чыгарып берди, өзү дагы менимче байкабай калды. Ал эми Намыс командасында 8 номурдагы оюнчунун ысымы көрсөтүлгөн эмес. Мүмкүнчүлүк барбы? Жок. Эч кандай эреже бузуу жок. Калсын чечим чыгарат. Денисбек Амандыгулу, Уланбек Байгазы уулу Дилшат Кадыровго. Дилшат Кадыров бир кыймыл менен алды жөнгө салууну көксөгөн жана Келкел Анарбеков топту алыска калтырат. Дагы мынтип Уланбек Байгазы уулу топту жакын калтырып берүү. Саламат Мамбеталиев жана анын жолу бул ирет тосулуу экенин дагы байкап көрдүк. Демек Эмил Канетов мына бул бөлүктүн алканда алгач ирет оюнга чыгып кошулат. Эмил Канетовдун оюнга кошулуусу командага күч берерин жакшы билебиз. Кайле караңыздар, кандай гана ушул жеңил топ менен аяр мамиле жасоодо. Уланбек Байгазы уулу Кадыров жана бул ирет Дилшат Кадыров дагы сокку жолдодо. Жаңылышат. Намыс командасынын албетте бул эми жаңы 3 оюнчунун кетүүсү, албетте үчөө тең ошол команданын лидерлери болчу, негизги курамда ойногон. Андан сырткары башка машыктыруучу Марат Дванаевди дагы бул жакта көрсөтүлгөн эмес. Дагы Андрей Песряков ошол башка машыктыруучу деп көрсөтүлгөн. Андыктан машыктыруучу алмашылды. Команданын мындан ары тактикасы, жүрүшү бардыгы өзгөрөт. Уланбек Байгазы уулу мынтип Эрлан Султановдон топ тартып алат. Дагы мүмкүнчүлүк бар болчу. Мынтип 3-чү голду көрөбүз. Дагы эсеп 3-0. Дилшат Кадыров бул голду өз эсебине жазат. Классно разыграли, конечно, игроки Мураса. Этот момент на классе, конечно. Уланбек Байгазы уулу отобрал мяч, угадал направление движения мяча и поставил корпус таким образом, что оттеснил игрока, владеющего мячом. Забрал мяч, сплился с вратарем, пробил поворотом, но вратарь оказался на высоте у команды Намыс Интымак. Но затем все равно, подобрав мяч, Уланбек сделал передачу на своего партнера Дилшата Кадырова, и тому ничего не оставалось, как запустить мяч в пустые ворота. 3-0 у нас до окончания первого тайма, 10 минут. И, как мне кажется, сегодня Намысу практически нечего противопоставить своему сопернику по игре. Практически можно сказать, что Мурас, играя не в полную силу, связано, конечно, с приходом новых игроков и тренера команды. Да? Мы видим, что Марат Дванаев, бывший тренер команды Намыс Интымак, сегодня возглавляет уже команду Мурас. И понятное дело, что ни одной, ни второй команде за столь короткий срок невозможно перестроить свою игру, но видно, что у команды Мурас все-таки есть хорошая перспектива. Видно, что игроки сегодня играют не в полную мощь, в отличие от их соперника, конечно.
Вот. Ну, что мне нравится, то, что команда Мурас, бывшая команда Строймир, очень сильно играет в движении. Как мне кажется, ох, какая атака была хорошая. Ермолов не дал мячу залететь в ворота, буквально чуть-чуть его коснулся мяча, и мяч просто не смог никаким образом залететь в ворота. Вот. Так вот, Мурас сегодня играет. Все-таки видно, что сила в этой команде еще есть, еще не до конца распрямилась пружина этой команды, в то время как Намыс Ынтымақ все-таки играет, как мне кажется, больше на пределе возможностей сегодняшних. Но очень жаль, конечно, хотелось, очень нравилась мне эта команда в первой половине нашего чемпионата. Намыс Ынтымақ составила... Ох, и гол, наконец, забивает 14 номера команды Намыс Ынтымақ Данияр Шималиев и сокращает отставание в счете 1-3 за 8 с небольшим минут до конца первого тайма. Демек, мынтип Намыс командасы өзүнүн алгачкы голун киргизүүгө жетиши. Данияр Ашмалиев ошол жер менен кубаттуу сокко жолдойт, дагы эсепти 1 гол жаратып калат. Андан арына жандануу бар. Мухаммед Аскарбеков сокко жолдойбу? Жок, аны сокко жолдоодуга Денисбек Амандоğlu жеткирген жок. Жана жер менен узатылган сокко мынтип чыгарып берүү тагыраагы. Кайрадан Масылбековдун колуна барат. Жана аркы бөлтөн Намыс командасы өз жүрүшүн жасап умтулууда. Буга чейин Намыс машыктырып келген Марат Ванаев команданын ушул тактикасын өтө жакшы билет. Андыктан бүгүн Намыс командасын жеңил гана мыктылардын катарына кошууга дагы умтулат болот. Элбек Иманалиев Ашмалиевке, Ашмалиев кайрадан Иманалиевке. Элбек Иманалиев топту өтө өзүнөн алыска калтырып алат. Бирок менимче бүгүн бул командалардын ушул бири-бирине айта турган сөзү, бири-бирине каршы ойной турган оюну дагы сөзсүз түрдө болушу керек. Уламбек Байгазы уулу Дилшат Кадыровго, Дилшат Кадыров Уламбек Байгазы уулуна жана мынтип жаңылышуу, мынтип гол жаралабы? Жок, Элбек Иманалиевдин жер менен соккон жолдус соккусу жана Ермолов кайрадан өзүнүн ошол жогорку деңгээлдеги оюнун дагы көрсөтөт. Ал эми бурчтан чыгарып берүү албетте Намыс командасына бүгүн 9 номурдагы Кубат Арапов деген оюнчу ойноп жатат. Менимче 15-16 жаштагы гана футзалчы, албетте аны дагы сиздер менен экинчи таймдын алкагында аныктап тактап айтып беребиз. Өзү өтө кичинекей, бирок жазгыр өтүүлөрү, оюнолору бардыгы мыкты болуп жатканын байкадык. Жана Элбек Иманалиев кайрадан Мухаммед Аскарбеков Аблакимовго, жок, Ашмалиевке. Ашмалиев эртерээк топ менен коштошпосо, анда мынтип тартып алуусу атанашы толугу менен ыктымал. Аблакимов эч кандай эреже бузуу жок. Жана оң канат, сол канатка топту көтөрүүдө Саламат Мамбеталиев жаңылат. Дагы борбордук бөлтөн кайрадан ой жүргүзүү жок. Чимдин өзүнөн баштап эреже бузуу менен топту оюнга коштойгон чечимди албетте экинчи калыс кабыл алган. Бүгүнкү мелдештин калыстарын эсиңиздерге дагы бир ирет салып өтөлү. Баш калысчыңыз Мустафаев, экинчи калыс Надыр Анарбеков, үчүнчү калыс Нурсултан Саламат уулу жана убакытты караган ушул хронометрист бул Нурбек Арстанбек уулу. Демек биз албетте бул ушул калыстардын кызматтарындагы соңуна чейин байкайлы. Капталсызынан топту оюнга кошуу жана акырын гана Саламат Мамбеталиевке чыгарылып берилген топ. Уламбек Байгазы уулунун чыгарып берүүсү сокку жолдонобу? Албетте биринчи деминен сокку жолдонгондо анда эсеп дагы да болсо өзгөрүүсү ыктымал болчу. Ал эми биз болсо бул жүрүштү дагы байкайбыз. Мурас командасы тайм-аут алат. Албетте стандарттык абалдарды кандай ойноо керек экенин дагы өз ара сүйлөшөт. Намыс командасынын дагы мындай тайм-ауттар пайдасына чечилүүсү керек. Демек ким буга чейин Аманандабеков жок болчу командада. Кубат Арапов мен эсимде толугу менен жок, бирок оюнду өткөрүп жүргөн. Андан сырткары ушул 8 номурдагы оюнчусу
мелдеште көрсөтүлбөй калган экен. Аны биз экинчи бөлүктө сөзсүз түрдө аныктап тактап дагы билебиз. Мурас командасында ирандык оюнчулардын дагы тизмектери көрсөтүлгөн. Алар менен балким ушул кийинки мелдештерде таанышып калуубуз ыктымал. Алардан ушул ысымдары Амин Мухаммад Маджидипур, Амир Хусейн Чапанжи, Мухаммед Аббас Бейзайниджат жана Мухаммад Резали Тахири. Дал ушул 4 легионер көрсөтүлгөн. Бирок бүгүн мелдеште жок. Кийинки оюндарда сөзсүз түрдө Мурас командасына бул легионерлер жардам берип чемпиондук болгон ушул кадамдарында ишеним көрсөтүлгөн. Ишеничтебиз жана мынтип бурчтан чыгарып берүү. Бул ирет Мамбеталиев топко жете алган жок. Куламбек Байгазулов мыкты бурчтан чыгарып берүүнү орундаган. Ал эми арткы бөлүктөн киргизилген топ жана аман топту мынтип алдыга киргизүүдө фол бар деген кыйкыруу дагы орун алат жана 5-чи фол кабыл алынган. Демек Аман Андабеков 8-чи номурдагы бул Аман Андабеков Намыс командасынын 11-чи номурда деп көрсөтүлүп калган. Албетте бул жерде эми бир аз жаңылышуу бар. Аны дагы сөзсүз түрдө оңдоо киргизет деп ишенгибиз келет. Аман Андабековдун жок, бул жерден чыгарып берүү жана Дилшат Кадыров албетте бардык абалды жокко чыгарат. Аскарбеков арта Эмил Канетовго жеткен топ. Канетов Куламбек Байгазуловна, кайрадан Канетов Байгазулов менен Кадыровго. Сол канатта бардык 3 оюнчу бар. Дилшат Кадыров жекеме-жекке жана мынтип жеңил гана 4-чү голду Дилшат Кадыров атаандашынын дарбазасына жолдойт. Бул болсо чыныгы чеберчиликтин белгиси. Ну, просто на классе Дилшат Кадыров сейчас обыграл вратаря и забил 4-й гол своей команды. 4-1. И до конца первого тайма еще 6 минут есть. И сейчас уже сразу берет вторая команда тайм-аут Намыс Интымак. Требуется, наверное, прийти в себя немножко. Требуется небольшая корректировка игры. Ну и, скорее всего, здесь больше, наверное, психология. Здесь нужна помощь тренера как психолога, чтобы суметь настроить на концовку первого тайма и подсказать ребятам, чтобы они обрели уверенность и в своих решениях были также настроены решительно. Да, если идти в обыгрыш, значит идти в обыгрыш смело. Если перепас, то нужно и делать пас такой сконцентрированный, точный, там в ноги. И таким образом, может быть, команда полетит вперед, будет играть более надежно, более уверенно и сможет еще забить в ворота соперника мячи. А сейчас отставание 3 мяча по сегодняшнему матчу, по ходу игры, все-таки это уже определенный такой гандикап, который очень сложно будет, наверное, ликвидировать команде хозяев поля. А хозяевам поля сегодня является команда Намыс Интымак. Играют они в красной футболке, разыгрывают они аут в атаке слева. Удар поворотом наносит 7-й номер. Не смог он все-таки запустить этот мяч между ног соперника. Мяч задел защищающийся, и спокойно там Ермолов забрал этот мяч. И в атаке Мурас. Ох, какой пас сейчас. Смотрите, какой грамотный пас сейчас был в исполнении 23-го номера Кайрата Хубанычева на 19 номер на Дамира Исакова. Хорошо он. Еще удар, гол! Дамир Исаков. Нет, седьмой номер, это Эмиль. Ой, извините, это у нас Нурабек Кабылбаев, да. Забивает 5-й мяч в ворота соперника. Счет становится 5-1. До конца первого тайма еще почти 6 минут. Вот смотрите, какой интересный счет на табло. 5-1 по мячам и 5-1 по фолам. 5 фолов также у команды Мурас. 1 фол у команды Намыс Интымак.
Фалить нельзя, подсказывает тренерский штаб своим игрокам. Да, Ермолов должен брать мяч, смотрит, выжидает, кому можно отдать. Но всех игроков их команды прессинговали, поэтому Кирилл отдал самому дальнему. Тот мяч не стал трогать, либо ему было неудобно, либо опасался, что при принятии мяча уже его накрывал игрок, и что он может потерять. И решил просто пропустить этот мяч. И смотрите, как сейчас сменившись вратарь, Ахталек Несиналиев вышел на ворота, сменил он Кирилла Ермолова и сразу же вступил в дело, отразив 2 подряд удара соперников с очень близкого расстояния. Ох, какой хороший дриблинг был, а? Смотрите, его 9-го номера команды Намыс Интмах. Это Кубат Арапов. Спокойно, так смотрите, как он разобрался с своим соперником. Чуть-чуть бы и чуть не убежал. Ничего страшного, нарушения не было. Говорит судья, можно играть. Неточный пас от вратаря. Да. Требуется, наверное, немножко больше концентрации от игры ногами, да, этого вратаря. Мы видели, что хорошо вошел в игру, отразил неплохо в 2 ударах, помог своей команде. Ну а сейчас просто на ровном месте отдал мяч сопернику. Намыс в атаке. Высоко теперь прессингует в свою очередь и Мурас. Было нарушение правил, да? Если это было нарушение правил, то это 6-й фол будет. И будет пробиваться 10-метровые удары. Удар, извините. Конечно же, 1 удар будет пробиваться. Каждый последующий фол после 5 будет наказываться именно 10-метровым ударом. Ну, это реальный шанс для команды Намыс Интмах сократить счет. Ну и Мухаммед Асхарбеков разбегается. Удар! Мимо! Напугал своим выходом Исеналиев Ахталек Мухаммада, и тот промахнулся. Намыс в атаке, направо, но там уже есть нарушение правил было у команды Намыс Интмах, совсем недалеко от чужих ворот. Ну вот, поменялись уже игроки у команды Мурас. И вышли игроки стартовой, наверное, 4-ки. Сразу захватили инициативу. Смотрите, уже у чужих ворот. Потеряв мяч, сразу же вступает в отбор. Саламат Мамиталиев слева. Улан Байгазыулу может с вратарем отыграться, да. Долго вратарь. Хороший пас. Точно в ножке было на Саламата. Саламат уже давая на другой фланг. Надеялся, что его партнер там откроется, побежит. Но партнер, как говорят футболисты, не поверил. Не пошел туда. Удар воротом! Выручает Ахталек. Смотрите, Роман Аблакимов сделал 2 ложных замаха. Оппонент его ушел с линии огня, как говорится. И Роман сразу, не мешкая, с носка бил по центру ворот. Улан Байгазыулу слева на своей половине поля разыгрывает аут, доставляет мяч вперед. Смотрите, как точно, а? Ну, хорошо, конечно, подставился Роман
вроде бы стремится к мячу, поставил свою ногу, защитил мяч и тем самым заставил нарушить соперника правила. А это опять у нас 10-метровый. В прошлый раз Мухаммад не забил, в этот раз Эльбек Кеминалиев будет бить, да, наверное? Да. Разбег, удар по воротам, гол! Смотрите, несмотря на то, что Ахталек угадал направление, все-таки немножко сила удара была выше его ожиданий, возможно, и поэтому мяч от его руки все-таки заходит в ворота. 2-5 за 3 минуты до конца первого тайма. Да, и, наверное, Бахтияр, как думаете, удастся еще сократить счет команде красных или нет до конца первого тайма? Чындыгында эми бул мелдеште намыс командасы атаандаштарынын фолдорунан гана колдонбосо башка учурларда гол жаратууга мүмкүнчүлүк өтө аз болду. Строймир Мурас командасы мына ушул жаңы аталыш боюнча Мурас өзүнүн ишенимдүү командалык оюндарын жүргүзүүдө. Бул болсо командага мына ушул экинчи жарымда мыкты ушул өзгөрүүлөр болгондон дагы кабар берет. Чындыгында биринчи айланпада Эрем командасынан ушул туруштук берген командалар өтө аз болду. Андыктан биз болгону ошол мелдештин жүрүшүндө дагы байкап көрөбүз. Данияр Ашмалиев Элбек Иманалиевке ушул биринчи экинчи голдун авторлору командада 14-24 номурдагы оюнчулар голдорду киргизди. Мамбет Алиев бүгүнкү мелдештин алгачкы голунун автору. Уламбек Байгазулов Эмил Канетовдун чыгарып берүүсү албетте Саламат Мамбеталиевке жеткен жок. Эгер жетип келе турган болсо анда дарбазачы менен жеке-жеке дагы чыгып калмак. Данияр Ашмалиев 3 оюнчунун курчоосунда топту көпкө кармоо эреже бузууга дагы алып келерин жакшы билебиз. Ким оюнга кошулат? Демек Мурат Асанкожоев, мен жаңылышпасам, азыр оюнга кошулат жана анын командада жүрүүсү кандай жыйынтык алып келет дагы байкай жок. Келкел Анарбеков кошулган экен оюнга. Уламбек Байгазы уулу алыстан сокку жолдой жок, мынтип азыр болушунча атаандаштарын алыстатып алды. Дилшат Кадыров Эмил Канетовго, Уламбек Байгазы уулу карадан Эмил Канетовго калтырылган топ. Эмил Канетовдун Саламат Мамбеталиевке чыгарып берүүсү. Андан ары борбордук бойдон Данияр Ашмалиев сокку жолдой сокку, экинчиден менен жолдонгон сокку жана Элбек Иманалиев Данияр Ашмалиевке калтыруудан башка аргасы жок. Ашмалиев бул ирет Аман Сыдыковду дагы Сыдыкбековду оюнга кошту. Келкел Анарбеков жана Роман Аблакимовду азыр белинен түртүп болду деген чечимди калыстар кабыл алат. Жана биз болсо албетте бул жерден эми дагы бир гол киргизүүгө мүмкүнчүлүк болот. Аны кандай Элбек Иманалиев колдонот, дал ошондон көз каранды. Байкап көрөбүз, фолдор боюнча 8ге жетти. 3 мүмкүнчүлүк болгон, 2 мүмкүнчүлүк болду. Анын бирин колдонду жана 3-чү мүмкүнчүлүктү колдонуу жок. Эсеп 3-5 жана Элбек Иманалиев бул мелдеште өзүнүн эски командасына дубль жасаганын дагы байкап көрдүк. Демек кайрадан эми фолдорду жасабай ойноого толугу менен умтулушу керек. Дамир Исаков Кайрат Дүйшеев менен оюн улантат. Норабек Кабылбаев Исаковго, Исаков Ахтылек Эсеналиевди. Эсеналиев борбордук бөлүккө чыгарып берүүсү жана Аман Сыдыкбеков эмне үчүн убакытты созулуп турууда таптакыр түшүнүксүз. Экинчи бөлүктө Айдарбек Абдыжалил уулу ишенимдүү оюн жүргүзөт. Айдарбек Абдыжалил уулу жана Айдарбек Абдыжалил уулунун отунан топ кеткенин жок. Тескерисинче Айдарбек Абдыжалил уулу атаандаштарын мутунан кетирүүгө жетишкен экен дагы. Дал ушул жерден Мурас командасы кайрадан арткы бөлүккө топту калтыруу менен оюндарды жүргүзөт. Дамир Исаков Ахтылек Эсеналиевке, Ахтылек Эсеналиевдин дарбазага сокку жолдосу аз жерден голго айланып кете жаздады жана Аман Сыдыкбеков формасынын өңүн алмаштырган экен. Буга чейин мен адашпасам сары түстө болчу. Мынтип экинчи айланпада жашыл түскө
өзгөрткөн, бирок жашыл түс канчалык деңгээлде жыйынтык алып келет дагы байкайбыз. Курстан чыгарып берүү. Жана Аман Сыдыкбеков 19 секундалык убакыт калганда мынтип топто болушунча бийикке көтөрүлтүү менен вакытты жокко чыгарат. Байкайбыз, Дамир Исаков келген топту жок, топко ээлик кылууну. Көрү Көксөт, Келкел Анарбеков топту сактап калууга жетише алат. Жана өтө баш аламан учур болчу. Мындан ары топ мынтип Строймир командасынын оюнчуларынын оюнга кошусу менен дагы башталат. Нурабек Кабылбаев эки оюнчунун мурчоосунда сокку жолдонуу чыгарып берүү жана Роман Аблакимов фол жасайт. Фол менен бирге убакыттагы жыйынтыкталды. Демек 3-5 эсебинде биринчи бөлүктү жыйынтыктайбыз. Жалпыңыздарды кайда алыстабай турганга чакырабыз. Саналуу көз ирмемдерден кийин кайрадан амандашабыз. Халык Банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык Банк. Сан-Сити спорт комплексине кайтып келебиз. Мурас жана Намыс командаларынын ортосундагы мелешинин экинчи бөлүгү старт алды. Эсеп 3-5 Мурас командасы алдыда. Албетте ушул биринчи бөлүктө Намыска Мурас көрөк мүмкүнчүлүк берген жок. Анын бардыгын ушул команданын жаш оюнчулары толук калгандан дагы кабарсек болот. Элбек Иманалиев бүгүн негизги курамда оюндарын өткөрүүдө. Буга чейин ушул Мураста жолсу Строймир деген аталыш менен жүргөн биринчи бөлүктө командада дагы оюн өткөргөн. Негизги бештигине токтоло турган болсок, дарбазада Аман Сыдыкбеков, 14-чү Данияр Ашмалиев, 24-чү Элбек Иманалиев, 23-чү Келкел Анарбеков, 17-чү Роман Аблакимов команданын башкы насаатчысын. Албетте бул жүрүштөн кийин айтабыз десек, мынтип азыр эч кандай фол жок экенин дагы көрдүк. Демек команданын башкы машыктыруучусу Андрей Пасряков жана Мирлан Сыдыкбековтар ошол Мирлан Сыдыкбеков албетте команданын администратору катары дагы кызматын өтөйт. Ал эми экинчи бөлүктө Мурас командасына дарбазачы алмашты. Буга чейин Кирилл Ермолов негизги курамда чыккан болсо, азыр экинчи бөлүктө Актилек Эсеналиев 90-чы номердагы Актилек Эсеналиев чыгат. Андан сырткары 22-чи Саламат Мамбеталиев, 17-чи Уланбек Байгазы уулу, 4-чү Дилшат Кадыров, 10-чү Денисбек Амандык уулу. Команданын башкы машыктыруучусу Марат Дванаев. Айтор канча дагы байкали Эмил Канетов, ушул Марат Дванаевдин жардамчысы катары дагы кызматын аркалап оюнда дагы өз жардамын жүргүзөт. Ал эми биз сиздерге ушул Намысын Тамак командасына 9-чу номердагы Кубат Арапов канча жашта экенин айтабыз дегенбиз. Албетте ал 17 жаштагы оюнчу экен. Саламат Мамбеталиев топту көпкө кармоо жаңылууга алып келүүсү ыктымал десек, мынтип Уланбек Байгазы уулу жаңылышат. Ал эми бара-бара мынтип Намыс командасы туура кысымга дагы ала баштады. Элбек Иманалиев, жаңылат Роман Аблакимовдун жаңылуусу Денисбек Амандык уулу жана эсеп мынтип оюндун башында 3-6-га айланат. Дагы аны Денисбек Амандык уулу киргизет. Ну, сейчас просто красавец Денисбек Амандык уулу. Грамотно разобрался, отобрал мяч у замешкавшегося соперника, вышел к воротам, особо сильно не сближаясь с вратарем, послал мяч в дальний угол и забил 6-й мяч. 6-3.
только начался второй тайм. Впереди команда Мурас. А команда Намыс Интамах проигрывает. И в атаке сейчас находится команда Намыс. Страсти немножко накалились. И желтую карточку показывает Чингис Мустафаев Уланбеку Байгазыулу. Да, забегали ребята, что одной команды, что другой. Поэтому неудивительно, что при возрастании таких скоростей некоторые не успевают. Да, в принятии решения опаздывают. Где-то вроде бы кажется, что ты успеваешь ударить по мячу, а на самом деле не успел и попал в ногу соперника. Вот вам, пожалуйста, и штрафной. И желтая карточка. Ну ничего страшного, это игра, это футбол. Надо играть, надо выигрывать. А выигрывать надо в честной борьбе. Решая, кто сильнее, конечно, именно в мастерстве, в навыках, в футболе. Дальний удар Романа Аблакимова не приносит никакой пользы. Скорее всего, это была такая некая проверка вратаря, может быть, а может быть просто послал мяч в зону куда подальше, чтобы немножко отдохнуть, провести смену. Вот сейчас как раз-таки смена массовая происходит у команды Намыс Интамах. Снизу начинают они справа, с аута, не дают возможности им выйти. Бывшие одноклубники, а ныне соперники. Ну, сегодняшний матч интересен тем, что есть бывшие игроки Строймира, которые сегодня играют в команде Намыс. Допустим, тот же Эльбек Иманалиев. И есть игроки, которые были раньше в Намысе, но сегодня играют вот в Мурасе. Выход 1-1, пустые ворота, надо забивать. 4-й номер команды Дильшат Кадыров забивает уже и 7-й мяч в ворота соперника. Но 7-3 это уже счет, конечно, крупный. Повторяется история первого тайма. Вроде неплохо играет Намыс. Сейчас гораздо активнее во втором тайме начали они игру, нежели в первом тайме. Но, тем не менее, эффективность атак их соперников просто поражает. Их ворота раз за разом. Вроде бы не такое сильное преимущество во втором тайме в начале, как в первом тайме. Но, тем не менее, опять влетают мячи в ворота. И счет 7-3 у нас. И второй раз надо будет разыгрывать с края поля, с боковой линии. Какая передача плохая сейчас была. И надо сейчас забирать мяч. И что? С нарушением правил только, да. Только с нарушением правил Дамир Исаков смог обратно забрать этот мяч. Ну и недалеко от ворот соперника. В принципе, может пройти прямой удар. И там хватает игроков. Может быть и рикошет какой-то. Удар по воротам. Гол! Мухаммад Аскарбеков забивает 4-й гол в ворота соперника. Ну и, конечно, сокращает отставание, придает настроение своим партнерам. Но этот мяч, очень сложно было, наверное, отбить вратарю команды Синалиева Ахтлейко. Но хотя и доля вины, конечно, определенная в этом пропущенном мяче есть на нем. Как-то нестабильно сегодня играет Ахтылек. Вроде бы... Ох, еще один удар по воротам и еще один гол. Ну, смотрите, как из пепла восстает, как феникс из пепла восстает команда Намыс Интамах. И буквально за 1 минуту сократили счет почти что до минимума. 5-7. А второй тайм только начался. Всего лишь 3,5 минуты второго тайма прошло. И вновь в атаке Намыс. Да, ну что ж за игра, да, Бахтияр, скажите, кто мог предвидеть такое развитие событий-то? Чынында эле экинчи бөлүктүн башталышы өтө бир голдорго бай болуп жатат. Атаандаштар экөө тең бири биринен каташылыктардан колдонуп голдорду киргизүүдө бул болсо кандай ченти алып келет көрөбүз. Топ менен болсом деп Намыс командасы өз карамагында дагы топту алып жатканын көрүүбүз. Демек, алмашуу жаңы күч, жаңы дем кайрадан Намыс командасында.
Абдурахим Данияров чыгарып менен топту тартырып жиберет. Албетте мындай оюн жарабайт. Канча дагы команда эми жаш, бирок ага карабай ушул өзлөрүнүн оюнун көрсөтүүсү керек. Жана Кубат Арапов ушул өзүнүн сакадай боюна карабай ал соңуна чейин чуркап ушул оюндарды дагы жүргүзүп келүүдө. Бул болсо албетте үстөмдүк мүмкүнчүлүк алып келиши ыктымал. Кубат Арапов мындай көп жазгыра берүү бул жакшы нерсени дагы алып келбейт. Андыктан арткы бөлүктө дагы оюнчулар өз жардамын сөзсүз түрдө тийгизүүсү керек. Жана Кубат Арапов азыр Нурабек Кабылбаевди жазгыруу өтүүнүн көксөгөн, бирок Нурабек Кабылбаев тажрыйбалуулардын бири командада. Ал оңой менен эми атаандашына мүмкүнчүлүк бербейт. Ермолов кайрадан дарбазага чыгат. Бир гана Ермолов эмес, башка талап оюнчулары дагы азыр намыста. Алмашты Уланбек Байгазы уулу Мамбеталиев Дилшат Кадыровго. Кадыров Мамбеталиевге. Саламат Мамбеталиев. Топ тартып көздөй Уланбек Байгазы уулуна. Жана Уланбек Байгазы уулу жеңил гана жазгырып өтөт. Дагы 8-чи голду намыстын дарбазасына киргизет. Эсеп 5-8. Уланбек Байгазы уулу бүгүнкү мелдеште чындыгында ушул өзүнүн чыныгы лидерлик сапаттарын көрсөтүп, өзүнүн мыкты жагынан көрсөттү. Албетте бул дагы командада жаңы машыктыруучунун гол алдындагы туура жүрүштөр болушу ыктымал. Канча дагы көрөлү. Данияр Ашымалиев топ менен. Ашмалиев Мурат Анарбек, Келкел Анарбек алтырат. Ал улусы Элбек Иманалиевге. Элбек Иманалиев эки оюнчуну кантип жазгырып өтүүнү көксөдү. Чындыгында түшүнүксүз абал. Жана топ болсо мынтип азыр Мурас командасынын оюнчуларынын дагы пайдасына чечилет. Ал ушул 4 оюнчу эми бир аз жашынан дагы улуураак жана атаандаштарына өзүнүн оюнун көрсөтө алууга дарамети жеткени сезилет. Алыстан жолдонгон сокку, бирок бул ирет Мурастын оюнчулары бардык соккулардын ушул дарбазага жеткирбей тосууга дагы жетишүүдө. Экинчи бөлүктүн башталышында азыр 5 мүнөт убакыт өттү. Ал ортодо 5 гол. Жана Элбек Иманалиев азыр мыкты сокку жолдоду, жерге чүрбөй, бирок тамай боло алган жок. Албетте Денисбек Амандык уулу топ менен. Амандык уулунун топту сактоосу жана Данияр Ашымалиев албетте мынтип көпкө ойлонуу топту атаандаштарынын тартып алуусуна дагы тартып алуусун алып келерин дагы жакшы билебиз. Көрөбүз. Уланбек Байгазы уулу топ менен. Уланбек Байгазы уулунун алыстан жолдон соккусу бул Элбек Иманалиевден өткөн жок. Дагы Данияр Ашмалиев албетте кысымга алып коюшу керек болчу өз учурунда. Уланбек Байгазы уулу кайрадан аркы бөлүктөн чыгарып берүү. Денисбек Амандык уулу алдыда күтүү менен Алек болот. Ал эми соңку учурда Роман Аблакимовду биз гол киргизгендер менен эмес, көбүнчө ошол учурларды жаралган мүмкүнчүлүктөрдү колдон чыгарып, анан көбүнчө ушул сүйлөп жаткан Роман Аблакимовду биринчи айлампада көрө алдык. Экинчи айлампанын башында албетте сөздөр азайып турат, бирок натыйжалуулугун, жыйынтыгын көрөбүз. Элбек Иманалиев топ менен чыгарып берүү. Сокку жолдон жок. Келкел Анарбек чыгарып берген топ. Роман Аблакимов албетте мындай каттуу барган топту башы менен дагы жолдой алмак эмес. Балким жер менен чыгарса дарбазага сокку жолдоп көрүшү ыктымал болчу. Мүмкүнчүлүктөр жаралат. Аны кандай команда кандай колдонот дагы байкайбыз. Дилшат Кадыров жана Дилшат Кадыровду топту Эмил Канетовго чыгарып берүүгө Роман Аблакимов жеткирген жок. Уланбек Байгазы уулу бурчка барат жана эски командалаштар, эски оюнчулар ар бири мыкты болууга умтулуп көрүшөт. Кандай жыйынтык алып келет, кандай натыйжа болот, аны дагы байкайбыз. Заман Сыдыкбеков бүгүнкү мелдештин алкагында 1-2 сейв чыкса да, бирок айрым учурларда ушул көпчүлүк мүмкүнчүлүктөрдү колдон чыгарып койгон дагы айтсак болот. Саламат Мамбеталиев Эмил Канетовго, Канетов Мамбеталиевге, ал болсо Дилшат Кадыровго, кайрадан Канетовдун чыгарып берүүсү Уланбек Байгазы уулуна жана мынтип эми Эрмолов оңоштулат. Эмил Канетов жеңил гана топту дагы азыр оюнга жүргүзүүдө.
жана бул намыс мурас командасынын бул ушул жүрүшү бул жаңы өзгөрүүлөр командага өтө бир ишенимдүү оюнду дагы алып келип жаткан нерсе болот. Нурабек Абылбаев жана азыр эч кандай эреже бузуу жок экенин байкап көрдүк. Мухаммед Аскарбеков Аблакимовго Келкелен Арбеков чыгарып берүү, жер менен узатылган чыгарып берүү, жыйынтыгында бурчтан чыгарып берүү жана командалар болушунча ушул оюнчулардын алмаштырып жаңы күч, жаңы дем менен дагы өз мелдешин жүргүзүүгө умтулушат. Элбек Иманалиев топ менен жана калсын ишкарага жаңырат дагы биз болсо бул жерден жаңы оюнчулардын, жаш оюнчулардын кайрадан кандай аралашарын байкап көрөбүз. Исхак Шайбек уулу менен топко мынтип жерине узатылган соп, албетте Аман Андабековдор кошулду. Аман Андабеков жок, тагыраак бул 6-чы Байбол Капаров оюнга кошулган. Аркы бөлүктөн Нурабек Абылбаев, Айдарбек Абдыжалиловна жана Байбол Капаровдун жолдогон соккусу мынтип өз учурунда кайрадан тосмо орнотууга Мурастын оюнчулары жетише алышат. Байкап көрөбүз оюн кандай деңгээлде уланат. Ермоловго топ жетпеби? Жок. Абдурахим Данияров тагыраак жете алган жок дагы. Мынтип Нурабек Абылбаевдин топту сол канатка которуусу ал жыйынтыгында кайрадан аркы бөлүктө Аман Садыкбековдун оюнга кошуусу менен дагы жыйынтыкталат. Байкап көрөбүз. Ермолов өз ордунда. Ермоловдун топту кармоосу Абдурахим Данияров, Байбол Капаровго, Байбол Капаров Мухаммед Аскарбековго жана албетте ушул башка командаларда дагы кандай өзгөрүүлөр бар экенин азырынча кызуу. Кайрат Кубанычев Нурабек Абылбаевди мындай бат кечип кирет деп ойлогон жок болчу. Топту ушул сураган учурда дароо оң канатка чыгарып берген. Исхак көрөлү. Жок, бул ирет Исхак Шайбек уулу. Алдыңкы бөлүктөн эми ушул өзүнүн көксөгөнүн кандай жасайт дагы байкайбыз. Ермолов топ менен Канетовго, Эмил Канетов Нурабек Абылбаевго жана Эмил Канетов жаңылышат. Алыстан Абдурахим Данияров. Данияр уулу таркага сокку жолдогон жана өз оңдон чыккан жок. Арткы бөлүктөн кайрадан Аман Садыкбековго топ калтырылат. Дагы фолдор боюнча 2-3 Мурас бир фолго үстөмдүрөк кылып турат. Ал эми убакыт болсо 12 мүнөттөн бир аз азыраак жер менен жолдонгон Исхак Шималиевдин Шайбек уулунун жолдогон соккусу. Мухаммед Аскарбеков менен Аскарбеков жаңылышат. Кайрат Дүйшеев Мурас командасы үчүн бул сезондогу алгачкы голду киргизүүгө өтө жакын болчу. Дагы алмашуу жана албетте азыр топ сокку жолдонгон учурда талуу жерине топ тийип калгандай же колу албетте азыр түшүнүксүз, бирок канча дагы оюнду улантып көрөбүз. Ооба, талуу жерине топ тийип калган экен. Ким менен оюнду жүргүзөт? Жок, жаңылышуу жана Айдарбек Абдыжалил дал ушул жерден атаандашына кубаттуу сокку жолдогонун дагы байкап көрдүк. Кайрат Дүйшеевден топ өткөргөн жок. Кайрат Кубанычев Айдарбек Абдыжалил, Нурабек Абылбаев Айдарбек Абдыжалиловна жана Кайрат Дүйшеев Нурабек Абылбаевго, Айдарбек Абдыжалил жана топ азыр Эрлан Султановдун бутунан кеткен дагы
байкап көрө алдык. Албетте бардыгы жаңы курамдар бул жерде ойноо Уланбек Байгазуулунан башка, сандыктан кайсыл бир учурда Мурастын бул курамынын азыркы төрттөгү ушул топту таман жеткире албай калсан да негиз жок, кайгырып ойлонууга. Жана Кубат Араповго топту жеткирүү алда канча кыйынчылыкка туруп жатканын дагы көрүүдөбүз. Мурат Асанбаев Эрлан Султановго. Эрлан Султанов жаңылышат, жыйынтыгында топ мынтип азыр Намыс командасынын пайдасына чечилгенин дагы байкап көрдүк. Демек Кайрат Дүйшеев ойдан кетет, тагын ордуна Дилшат Кадыров кошулат. Эрлан Султанов чындыгында башка бир өзүнүн оюнун көрсөтпөсү, анда жакшы ойго чыктымал. Алдыдан албетте мындай учурларга Аман Андабеков жетип баруусу керек. Мурат Асаналиев Данияр Ашмалиевке, Келкелен Арбеков топ менен Элбек Иманалиевке. Элбек Иманалиев Данияр Ашмалиевке. Ашмалиев жимге чыгарып берди. Таптакыр түшүнүксүз, анткени Мурат Асанбаев өз позициясындагы таштап кеткен болчу. Кадыров топ менен Улан Байгазы уулу. Жана Денисбек Амандыгулу менен байланышты жүргүзгөндөн кийин Дилшат Кадыров кайрадан арткы бөлүктөн оюн жүргүзүү. Сокку жолдонушу керек. Ашмалиевдин орой эреже бузуу бар. Жана албетте азыр дал ушул жерде өтө бир орой оюн жүрдү, бирок эч кандай айып кагаз жок. Анткени ушул жон гана сүзүндү да кетирип алган. Ал эмес ким сокку жолдойт? Роман Аблакимов сокку жолдоп көрөйүн деп чечим чыгарууда. Ал эми дарбазада болсо Эрмолов сокку жолдонобу, чыгарып берүү жана алыскы бурчка чыгарылган топ болчу. Бир аз эми кийинки ушул жүрүштөрдө өз жүрүшүн оңдосу дагы сөзсүз түрдө зарыл. Чыгарып берүү, андан ары кайрадан мынтип Данияр Ашмалиевдин бул жерде бир аз ылдамдыгы топко талашууда жетишпей калат. Дагы биз болсо байкап көрөлү. Данияр Ашмалиев Роман Аблакимовго. Аблакимов жаңылат. Денисбек Амандыгулу топ менен. Денисбек Амандыгулу. Аблакимов эмнени азыр ойлоп табат. Байкап көрөбүз. Жана Аман Сыдыкбеков мына арткы бөлүктөн чыгарылган топ. Элбек Иманалиев топ мыкты чыгарылып берген, бир аз кууп жетпейт. Ал эми убакыт болсо мынтип аз калган учурда Келкелен Арбеков дагы бир мүмкүнчүлүктү колдон чыгарат. Дагы биз болсо ар бир абалды байкайбыз. Данияр Ашмалиевдин жолдон соккусу Уланбек Байгазы уулу мындай абалдарды колдонуп кетүүгө карамет жеткен оюнчулардын бири экенин айткыбыз келген. Аблакимов жана Уланбек Байгазы уулу Дилшат Кадыровго жер менен жолдонгон сокку дароо мүмкүнчүлүк жаралса мынтип Мурас өз кысымын, өз үстөмдүгүн дагы жүргүзүп жатат. Фолдор боюнча Мурас 4-2 эсебинде алдыда. Аман Сыдыкбек Элбек Иманалиевке. Элбек Иманалиев бет абалды сактап калууга дагы умтулушат жана өшкүрүк жаңырат. Дагы 5-чи фол жасалат. Демек кайрадан Мурас фолдордон эми ойлосу керек. Дал ушул буга чейин дагы убакыттар аз калган учурда фолдор көбүрөөк жасалган болчу. Байкайлы. Азамат байке, демек фолдору 5ке жетти Мурастыкы. Буга чейин дагы 5 фолго жеткенде голдорду 2 гол өткөрүп алган болчу. Мындан ары эми Намыс командасы кандай оюнду жүргүзөт деп ойлойсуз? Ну, я думаю, конечно же, 5 фолов это очень много для команды Мурас, тем более 8 минут до конца встречи. Однозначно будут фолы, однозначно будут 10-метровые удары. И я думаю, что в этом есть сейчас шанс, наверное, самый главный шанс у команды Намыс Ынтымак.
чтобы сократить отставание в счете, а возможно даже навязать борьбу и заставить играть жесткую борьбу, заставить их ошибаться, нарушать правила, и тем самым каждое нарушение использовать как 10-метровые удары. Я думаю, что в этом должна быть, наверное, на мой взгляд, стратегия игры на последних минутах команды «Намыс Интымак» против команды «Мурас». Очень неудачно складывается игра для команды «Намыс». Вроде бы временами неплохо, достаточно неплохо играет команда. И, ну, временами такие провальные отрезки, когда пропускается 1-2 мяча за очень короткое время. И вроде бы только что наверстали, догнали соперника. И затем, ну вот сейчас, как так? Смотрите, Роман Аблакимов зряче отдавал на Альбека Иманалиева передачу. Но Кирилл Ермолов не зря, конечно же, вратарь национальной сборной команды. Таких ходов он видел на своем веку немало. Разгадал он и в этот раз. Не дал сопернику воспользоваться этой ситуацией. Счет 8-5, 7 минут с половиной до конца встречи. И в атаке Мурас. Команда играет сегодня в неплохую игру. Удивительно, но игроки команды, которые вылились буквально накануне, очень хорошо себя чувствуют, очень грамотно открываются, получают передачи соперника. И не сказать, чтобы они выпадают из игры, да, отнюдь нет. Они чуть ли не главные и одни из главных действующих лиц сегодняшнего матча в своей команде, конечно же. Вот. И, кстати, и команда, и игрок команды «Намыс» Эльбек Иманалиев, который пришел к ним из, наоборот, из «Строймира», из команды «Мурас», сегодняшней команды «Мурас». Также особенно во втором тайме показывает достаточно такую хорошую, зрелищную игру, уверенную. Ну и наоборот, вот один из игроков команды «Мурас», Саламат Мамбеталиев, ярко игравший в первом тайме, во втором тайме как-то потерялся. И сейчас не столь заметен, как в начале, в первой половине игры. Но очень быстро мяч ходит достаточно быстро от одного игрока к другому. Игроки очень часто меняют свои позиции. Хорошее движение без мяча, что у одной команды, что у другой. Но в особенности хотел бы отметить команду «Мурас». Опять же, уже третий раз говорю о том, что на таком ограниченном участке поля с таким движением играть, это достаточно хорошее такое качество, хорошее свойство команды. Ну вот, мы с вами уже близимся к завершению. 6 минут до конца встречи, 6 минут 6 секунд. И команде «Намыс» надо играть на фол. Надо стараться идти в обыгрыш, надо идти в борьбу. И таким образом постараться сделать так, чтобы соперник нарушил правила на нем. Но пока без нарушений. Мало того, выходит Мурас из обороны в атаку. Не удалось до конца уйти. Очень много борьбы в центре поля. Назад можно отдать пас, да, перегруппироваться и заново постараться войти на чужую половину поля. Сейчас чуть быстрее надо работать, Муха. Время уходит. Быстрее, Ма. Ну и слышим мой голос главного тренера команды «Намыс Интымак» Пестрякова Александра. Ой, верните, Андрея Пестрякова. Вот сейчас очередная атака. Вновь Кирилл Ермолов выручает свою команду. Вовремя выходит из ворот. Сегодня Кирилл проводит достаточно хорошую игру. Уверенную. Не раз выручал, не раз своевременно. Просто на классе, на опыте, выходя из ворот, сокращая дистанцию, сокращая угол. Не давал возможности сопернику реализовать какое-либо преимущество в эпизодах. Дальний удар, и вратарь команды «Намыс» также справляется с этим ударом. Надо сказать, Аман Садыкбеков также сегодня показал себя с хорошей стороны. Немало отразил сложных мячей. Не ошибался, что он может быть даже главнее. Вот! И смотрите, тут же, говоря о том, что он не ошибается, сейчас он пропускает мяч после рикошета, вроде бы несложного и не сильного удара, но все-таки 23-й номер удалось Хайрату Хубанычеву протолкнуть мяч между ногами
вратаря. И счет уже 9-5. И, конечно, очень-очень сложно рассчитывать команде «Намыс» на победу в сегодняшнем матче. Все-таки 4 мяча за 5 минут до конца встречи. Ну, это все-таки прилично, конечно же. Надо забивать по графику 1 гол в 1 минуту, чтобы ликвидировать такой разрыв. Постараться свести матч к ничьей. Ну и очередная смена у команды «Намыс Интамак». Ну вот, первая четверка у команды «Мурас» против второй четверки, наверное, команды «Намыс Интамак». Хорош, Куба. Еще, Куба. Еще. Вот и все. Вот, молодой игрок, 9-й номер команды «Намыс Интамак», Кубат Арапов. Маленького роста, небольшого возраста, 17 лет всего лишь парню. Сегодня набирается опыта, скажем так. Видно, что игрок, у которого есть такие задатки, уверенный очень в себе игрок, старается атаковать, прессинговать соперника. И с дриблингом вроде бы как неплохо у него. Мы видели с вами, что по ходу сегодняшней встречи дважды он демонстрировал навыки дриблинга, обыгрыша соперника 1 в 1. Думаю, что вот игрок должен, прогрессируя, все-таки достичь высокого уровня игры. Вот он сейчас с мячом, рвется вперед, назад. Потеряв мяч, вновь его возвращает своей команде. Бьет по воротам. Нет. Саламат Мамиталиев стоя просто на одном месте оказался на траектории полета мяча. Ну и давайте понаблюдаем, да, за игрой вот в этом эпизоде. Сейчас как молодой игрок Кубат Арапов играл против Саламата Мамиталиева. Куба. Делся. Опоздал опять. Не подай. Ну, мяч действительно очень быстро ходит, очень быстро. Действительно, команда «Мурас» демонстрирует, наверное, такую отличную игру в пас. С очень быстрым таким хождением мяча и открываниями игроков. Ну вот, вывели своего игрока Дильшата Кадырова. Удар по воротам с острого угла, практически с боковой линии. Не приносит результата. 3 минуты с небольшим до конца встречи. 9-5 впереди «Мурас». И в атаке «Намыс». Келькелен Арбеков рвется к воротам чужим. Не смог он нанести точный удар. Мешают соперники. Неудивительно. Все хотят выиграть. И приходится уже мяч откатывать на свою половину поля. Да, последним, конечно, игроку нельзя идти в обыгрыш. По максимуму старался выждать игрок «Намыс», когда партнер откроется. Ну вот, мы видим, да, несмотря на то, что Кубат Арапов, конечно, потенциально перспективный игрок, но несколько раз видно, что после его ошибок позиционных соперники резко устремлялись к воротам. Уже выходили 2 в 1, что минутами, не знаю, 10 минутами или 7-8 минутами ранее, когда, выбросившись вперед, Кубат допустил ситуацию, когда Улан Байгазы Улу вышел к воротам, и уже через пас там команда «Мурас» смогла забить мяч, реализовать такое преимущество, численное преимущество в атаке уже у чужих ворот. Ну и в этом эпизоде сейчас, буквально минутой ранее, до свистка, когда вот был взят тайм-аут, видно было тоже, что Кубат выбросился вперед. Ну, по сути, просто не хватает парню, наверное, опыта. В дальнейшем, конечно, он поймет, что так делать нельзя. Тем более, если играешь в обороне, зачем выбрасываться вперед? Наоборот, надо ждать, когда нападающий будет первым
брать инициативу на себя, будет первым принимать какие-то решения, идти с левой ноги, с правой ноги или отходить назад. И уже обороняющемуся игроку нужно действовать именно по этой ситуации. Нет же, Кубат сейчас, может быть, даже по своей молодости выбрасывается вперед и тем самым лишает свою команду на качественную оборону. Ну вот минутный перерыв позади. Я даже не заметил, какая команда брала тайм-аут. Но в атаке сейчас, смотрите, Мурас и вновь Саламат Мамедалиев. Сейчас вроде бы потерявшийся на некоторое время оказался на острие этой атаки. Завершал эту передачу. В одно касание пытался пробить поворотом, но вратарь был на чеку. И вот вновь при подаче углового верхом именно на Саламата Мамедалиева шла эта передача. Тот сходу пытался пробить поворотом, но не получился. Удар и уже Намыс в атаке. Налево может отдавать, наверное. Нет, может быть поворотом и гол! Смотрите, все-таки забивает 10-й номер Исхак Шайбекулу. Этот мяч, счет становится 9-6. 2 минуты до конца матча. 5 фолов у команды Мурас, а счет 9-6. 3 мяча разницы. Удастся ликвидировать этот разрыв в счете или нет? Но надо теперь наказывать. Да, действительно, там было нарушение. Игрок Намыса, получив удар по ноге, пытался продолжить движение, но встав на эту ногу, все-таки не смог удержать равновесие. И упав, он сейчас как раз-таки это опять 10 номер Исхак Шайбекулу. И именно он дает шанс, такую возможность своей команде еще на 1 мяч сократить отставание. Ну, смотрим, забьет или не забьет. Мустафаев вносит коррективы, предупреждает всех игроков о том, как надо действовать при этом ударе. Разбек Эльбек Иналиев. Удар поворотом! Кирилл Ермолов справляется с этим ударом. Ну, смотрите, как интересно. Еще один удар от Эльбека. Заметен, активен, конечно, Эльбек в эти минуты. Особенно во втором тайме. Продуктивен. И Ермолов, смотрите, вновь касается мяча. И тайм-аут берет команда Намыс Интамак за почти что 2 минуты до конца встречи. При счете 6-9 берут тайм-аут. И есть что сказать ребятам. Ну, интересно, конечно, что придумает команда Намыс Интамак в данной ситуации. Мяч пока у них находится. И есть возможность, конечно, забить. Есть возможность стандарт разыграть таким образом, чтобы забить. И в концовке останется 2 мяча разницы. Есть, конечно, теоретически есть такая возможность все-таки спасти этот мяч. Надежда еще есть. Ну что ж, кончился минутный перерыв. И давайте посмотрим, что придумала команда красных. Пошли! Можно ударить! Ах, как же не точно Кубат пробил. Ну и не может выйти из своей зоны команда Мурас. И только потеря мяча позволяет им это сделать. Тут же меняется смена в команде Намыс. Свежие игроки вышли. Надо ударно завершить этот конец матча. Роман Аблакимов налево. Можно бить! И стелится под удар 5-й номер команды Хайрат Дюшеев из команды Мурас. Не дает возможности сделать удар или нацеленную передачу. Прошла передача на Эльбека Иманалиева. Под правую ножку подрабатывает себе. Нет, замах. Отдает своему партнеру Роману Аблакимову. Нарушения нет. Можно продолжать дальше. Бить с левой ноги. Нет, не получается. Надо обыгрывать. Обыгрыш тоже не удался. И теперь поддержать мяч нужно команде Мурас. И мало того, еще и нарушили... нет, от ворот все-таки разыгрывает Кирилл Ермолов.
Мяч ушел, коснувшись сетки сверху. Значит, будет сбоку разыгрываться мяч. Синий аут, говорит Чингис Мустафаев. Значит, Мурас за минуту до конца разыгрывает на чужой половине, отдает мяч назад. Кирилл Ермолов по диагонали налево. И смотрите, какой красивый удар демонстрирует 5-й номер. Ну что ж, красиво. Кайрат Дюшеев пытался забить в этом эпизоде. Но, скажем так, уже 40 секунд до конца встречи. И еще удар будет. Вратарь в последний момент коснулся мяча, но мяч не вышел для него сложным, конечно, откровенно говоря. 19 номер сейчас будет подавать. Дамир Исаков. Вновь на Кайрата. Кайрат слева. Ох, Оман сейчас очень сильно рисковал, запустив мяч вроде бы за спину себе. И надо быстрее выходить из своей зоны. Роман Аблакимов знает это, пытается сделать. Найти, поднимает голову. Ищет партнера. Ложный замах. Проход по флангу. Руками вроде бы нет. Судья можно играть, говорит Эльбек. Перекладывает мяч под левую ногу. Не удается ему выйти на ударную позицию. И 4 секунды до конца. Это все. Это уже конец. Однозначно команда на мыс не успевает. Ну, жалко, конечно. Но, тем не менее, сегодня игра складывалась именно таким образом, что побеждает в итоге команда Мурас 9-6. Счет в матче. Хороший, увлекательный матч был, хорошей скорости. Мне лично понравился матч сегодня. С вами были комментаторы Азамат Асылбашев и Бахтияр Кадырлиев. Смотрите футбол, любите футбол, живите футболом. Сіздермен қайрадан амандашқан чейін деп қоштабыз. Дал ушул эки команданын эртең жооптуу ойыны болот. Аны түз эфирден көрө аласыздар. Халык-банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык-банк.